Жакшы жасап аткан турбайсыңар жолду. Бул жол Макман менен бул биздин Ак Талаа районун бириктирген жол болот. Илгери 35 жылдан бери мындай асфальт эмес, жолдорубуз начар эле. Мына жолдор эми оңолуп келатат. Кыргыз Республикасынын президентине Камчыбек Ташиевке, транспорт министрине ушул татынакай баланы жибериптир бизге. Мына азыр Ак Талаага чейин биягы асфальт болсо, биягы таш жолду тартып, мизилдетип койгон, карагылачы. Ушул жол менен каттап атабыз. Рахмат баарыңыздарга, ушундай жолду салып, ушундай иштегендерге. Ким иштеп атат, карап койгула, мындай жолду көрө эле элек. Эртең 2 километр болду го, 2 күндө бүтүп коюшту. Мына берекинде тебелеген эмени жаңы көрүп атабыз Ак Талаа районунан. Кыргыз Автожол түндүк мамлекеттик ишканасы, номер 15 жол тейлөө ишканасы, Баячев Макмал жолунун титулдук тизмеден 5 километр каралып, негизги катмары толугу менен бүтүп, битум чачылып, бир тараптуу 1,5 километр асфальт төшөлүп, азыркы убакта иш кызуу жүрүүдө. Мындай жумуш боло элек болчу. Иштеп аткан ишкерлерге, могунун арынан бир бала келди, ушул бала иштеп атат күнү түнү айланайын. Чукуган жерди чукуп атат, төккөн жерине шагылдатып. Могуреки Жунустун сарайы деген бар эле, эки жерден булак чыкчу эле, 2 саатта эле килейген КамАЗ менен эле кастырып, килейген шагылдарды алып келип, таптап, түзөп койду. Жолубуз, асфальтыбыз да жакшы, таш жолубуз да жакшы. Берекесин берсин. Иштеген силерге чоң рахмат, айланайындар, калбай иштегиле.